Бишкек шаары, Көк Жардан толук шарты менен дагы бир үй сатууга чыкты. Так дарегин айта турган болсок, Ахунбаев көчөсүнөн, Круговойдон 7-Апрель көчөсү менен ылдый түшүп келатканда, оң тарапта Шоокум көчөсү менен 1 километр кирсеңиздер, так дареги ушул Калмурзаев 144 дарегинде жайгашкан. Жалпысынан бул жерге мечит, мектеп, бала бакча жакын. Ушу воротадан чыгып, бир 50 метрге жетпеген барсаңыздар, ушул жерде жакын бала бакчасы жайгашкан. Ээсине чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Бул жерге жалпысынан суу, свет, канализация баардыгы келген, трехфазка электр энергиясы. Анан кийин азыркы учурда ушул огородко канализациясы кирген, бирок үйдүн ээси азыркы учурда септик колдонот экен. Өзүңүздөр кошуп алсаңыздар болот. Бул жерге эки машинага кенен орундуктар бар, баардык документтери так, таза, колдо. Жеринин жалпы аянты 4 сотых. Анан бул жак жагы менен тааныштыра турган болсок, бул жагы склад бөлмөсү, полкалар жасалган, таза, тыкан турат. Андан ары бул тарапта кичинекей болгон кладовка бөлмөсү, андан ары тиякта ички ажаткана, сырткы ажатканасы дагы бар. Анан мынакей, өзүңүздөр көзүңүздөр менен көрүп коюңуздар, трехфазка электр энергиясы келген. Ушундай бул жак жагы жашылдандыруу аянтчасы. Андан ары аркы жакта эки комнаталуу временкасы бар. Азыркы учурда үйдүн ээси ал жак жагын швейный цех катары колдонот экен. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, баардык документтери так, таза, колдо, өтө жакшы локацияда. Үйдүн ичи менен тааныштыра турган болсок, кире бериш жайы бул киргенде эле оң тарапта раковинасы, стиральный машинасы, газ плитасы. Андан ары бул жак жагы чай ичүүчү бөлмөсү, чай иче турган стол, стулдары. Анан жалпысынан үй отопление менен жылыйт, отопление газ менен. Мынакей, газовый котел дагы бар. Бул жак жагында морозильник, холодильниктери дагы орнотулган. Андан ары бул жак жагы менен көрсөтө турган болсок, бул жак жагы спальный бөлмөсү, жидкий обой тартылган, чугун батарейкада, пластик терезелери орнотулуп, люстрасы дагы бар. Андан ары бул жак жагы кенен болгон зал бөлмөсү. Мынакей, чугун батарейкалар орнотулган, пластик терезеде, люстралары бар. Бул үй евроремонт экен, чоң залы. Андан ары бул жак жагы кирме чыкма эки бөлмө бар. Бул жер жидкий обой тартылган, мынакей, пластик терезеде, чугун батарейкалар орнотулган. А ички тарабы деле мынакей, жидкий обой тартылган, пластик терезеси, чугун батарейкалар орнотулуп, люстрасы дагы бар. Ушундай, ээсинин номери описанияда турат, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Жеринин жалпы аянты 4 сотых, баардык документтери так, таза, колдо. Баасы 200 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Кудай буюрса, ушундай жакшы, толук шарты менен болгон үй кимге керек болсо, дос тууган тааныштарга жөнөтүп коесуздар. Лайктан басып, комментарийден жазып коюңуздар. Сиздер менен Тез Кабар болду. Ассалому алейкум.